Улуттук коопсуздук боюнча мамлекеттик комитет жасалма документ менен Кыргызстандан чыгып кетүүгө аракет кылган четелдик жаранды кармады. 3-февралда УКМК тарабынан куралдуу кагылышуу аймактарга адамдарды жөнөтүү каналдарды токтотууга багытталган террорго каршы иш-чаралары жүргүзүлдү. Четелдик жаран жасалма документтерди колдонуу менен Бишкек аэропорту аркылуу учууга аракет кылган. Учурда тергөө иш-чаралары жүргүзүлүп жатат. Жогорку кеңештин депутаты Кубанычбек Жумалиев эл аралык медициналык университетке лицензияны мыйзамсыз алган жана башка бир катар мыйзамдарды бузган деп шектелип кармалды. Бул тууралуу УКМКнын маалымат кызматы регион телеканалына кабарлады. Мында ал саясий таасирин колдонуп мыйзамсыз иштерге барганы айтылат. Бийликтин эң жогорку эшелонундагы коррупцияны жоюу боюнча жүргүзүлүп жаткан иш-чараларга саясий талдоочулар да баа берүүдө. Нам 34 компания регистрация болгон экен, ошонун бүгүнкү күндө 9 калды. Байлыгы баш айланткан Кубанычбек Жумалиев УКМК тарабынан коррупция менен каралган кылмышка шектелип кармалды. УКМКнын маалыматына караганда, эл аралык медициналык университеттин ишмердүүлүгүнө лицензия берүүдө. Жумалиев менен билим берүү жана илим министрлигинин жетекчилиги катышкан туруктуу коррупциялык схема аныкталды. 2021 жылдын 4-февралында сотко чейинки өндүрүштүн алкагында Кубанычбек Жумалиевке Кыргыз Республикасынын Кылмыш жаза кодексинин 319-беренесинин 1-бөлүмү коррупция боюнча кылмышка шектүү экендиги жөнүндө билдирилип, жана Бишкек шаарынын 1-май райондук соту тарабынан ага карата тергөө аяктаганга чейин Кыргыз Республикасынын Улуттук коопсуздук мамлекеттик комитетинин тергөө камак жайына камоо түрүндө башкаргоо чарасы каралды. Мындан тышкары, Жумалиев жана ага байланышы бар адамдар тарабынан кылмыштуу кирешелерди адалдаштыруу жана салык төлөөдөн баш тартуу, мыйзамсыз байуу фактылары аныкталганы айтылды. Атайын кызмат 78 жакын кыймылсыз мүлк объекттери табылганын кошумчалады. Мурда Жумалиев менчиктештирип, кийин анын туугандарына жана байланышы бар адамдарга өтүп кеткен таатан көйүн соода борборлору, билим берүү жана медициналык мекемелер, мейманканалар, гендер, темир жана болот заводу, телерадио компания аныкталды. Мындан тышкары Кубанычбек Жумалиевке байланыштуу адамдар тарабынан кылмыштуу кирешелерди легалдаштыруу жана салык төлөөдөн баш тартуу, мыйзамсыз байуу фактылары, ошондой эле афирленген жактар жана ишкердик субъекттери, телекомпаниялар аныкталды. Белгилей кетсек, өткөн жылы 4-ноябрда финансы полициясы таатан Гоин соода борборлорунда жана Жумалиевке таандык берген менчик жогорку окуу жайына тинтүү жүргүзгөн. Депутат өзү буга чейин коюлган дооматтын баарын четке кагып келген, ал иманын жактоочусу Жумалиев камалгандан кийин төмөндөгүдөй пикирин айткан. 65 жаштагы возрастта жарандай оорусу менен бардык. То есть эч бир эмене жагдайды карагысы жок. Токтом, прессан токтом бар, ошо 3-чү стадиядагы жана жүрөк ооруда. 8-инде буга жана жүрөгүндөгү клапанды коймакта. Бийликтин эң жогорку эшелонундагы коррупцияны жоюу боюнча жүргүзүлүп жаткан иш-чараларга саясат талдоочулар оң баасын берүүдө. Элдин эсебинен байып, айыу болсо жазасын алсын деген пикирин кошумчалашат. Коррупция жана коррупционерлер менен күрөшүү токтоосуз болуш керек дейм да. Себеби карапайым эл азыр ушуну күтүп атышат. Президенттен Камчы Кыдыршаевтен азыр эл ушуну күтүп атат да. Кандай иш болот, кантип мамлекетке канча деген акча, кайсып кайбай көпөчтөр жоопко тартылат. Бул күндүн темасы болуп турат да, ошол карапайым элдин бул тилеги, үмүтү. Мына азыр Кубанычбек Жумалиевди эми 2 айга киргизиптир. Ал жерде баягы камчынын өзүнүн айткан сөздөрүн кече да уктук да. Аябайм деди эч кимди, ал туура. Экинчиден төлөп койсун, мыйзамдуу тергөө менен баягы байланыш иш кылганына байланыш чыгарып коебуз деп атат. Ал дагы ак көңүлдүк, ай көлдүк. Кандай дейсиңер? Ошон үчүн бүгүн чекит коюш керек болуп калды да. Чекит кусуш керек, элдин мүлкүн кайтарыш керек. Коррупция жасап коюп 2 жыл өтүп кетти, 5 жыл өтүп кетти, 15 жыл өтүп кетти, болбойт. Буга чейин УКМК төрагасы Камчы Экташиев жогорку кеңештин жалпы жыйынында жемкорлугу аныкталса ким экенине карабай жоопко тартаарын эскерткен. Ар бирин карап чыгабыз, ким урдаса мамлекетти кайтарабыз, кайтарабыз. Имуществосу менен же акчасы менен кайтарабыз. Ким кайтара албаса же уурдаган нерсесин жеп койгон болсо, ал адам түрмөгө кетет. 4-февралда Бишкектин 1-май райондук соту жогорку кеңештин депутаты Кубанычбек Жумалиевдин бөгөт чарасын аныктап, 4-апрелге чейин камакта калтырды. Гүлзада Турбекова, Мирзат Сапаров, Регион.